Арбаңыздар, кымбаттуу көрөрмандар жана угармандар, күндүн актуалдуу темасы менен эфирде кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Күндүн темасы кийинки саясий туткун Адахан Мадумаров болобу. Биздин коногубуз Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Рыскелди Момбеков. Саламатсызбы, Рыскелди Чыныбекович. Убактыңызды Салам. бөлүп, биз менен маектешүүгө келгениңизге чоң рахмат. Силерге да рахмат. Бүгүн Жогорку Кеңеш күтүүсүз Адахан Мадумаровду жоопко тартуу үчүн сунуш киргизди. Бул жагдай депутаттын өзүнө дагы бир оңтойсуз абалды жаратты окшойт да. Ошол тууралуу кыска видеону азыр Жогорку Кеңештин жыйынынан көрсөк. Маалымат иретинде bir mesele aytayın. Kırgız Respublikası'nın başkı prokurorundan deputat Adahan Madumarov'tu kılmış ceza cevapkeçiliğine tartuğa makulduk yönünde sunuş gelip düştü. Uşul sunuştu başkı prokuratörden gelgen dengiyin gün tertibine girgizip 48 saatin içinde biz Reglament boyunca komisya tüzüşüz gerek, atayın komisya. Onun için başka prokurorun sunuşun ben gün tertibine girgizem, kezeksiz, hazır, karaylı, anan komisya tüzüp koyaylı, anan komisya iştesin. Urmattuu deputatlar, atalgan sunuştu gün tertibine girgizu boyunca doğuş kagoyum, doğuş berinizler. Beşinci mikrofon. Bütün Kırgızstan Madumarov. Ne mesele o oyuncak en? Onda bir deputatlarga cari alap koysa ola o ce jaşırın sır bükün. Ne mesele o oyuncak en? Kaysı meselenin ne gizindeken? Ona mağada hazır çağılganday olup canlılık bol otat. Onda bir ayıt koysa var ne mesele? Ne? Ava Kırgız havasından jut otat degen meselesi var bükün. Ce susun içip koyu otat degen. Ne mesele ken? Же көп сүйлөп атат дегенби? Себеби эмне экен? Себебин окуп берейин сизге. Ошон үчүн окуш керек да, биринчи маалымат бериш керек да депутаттарга. Адакан Кинсомаевич, бул маселени күн тартибине киргенден кийин, биз комиссия түзгөндөн кийин, комиссия иштегенден кийин бул маселени добушка чыгарганда сиз да сүйлөйсүз, башкы прокурор да сүйлөйт, бардыгы дайын эмнеге болуп атканын ошол жерде элге түшүнүктүү кылат. Сиз да айтасыз, сизге да сөз берилет, башкы прокурор өзү келет ушул жерде. Бирок мен эки маселе коюптур, эки статья боюнча. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Мадумаров Адахан Кимсанбаевичти Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 36-чы беренесинде 278-чи беренесинин 1-чи бөлүмүндө жана 36-чы беренесинде 326-чы беренесинде көрсөтүлгөн кылмыштарды жасагандыгы үчүн кылмыш жаза жоопкерчилигине тартууга макулдук берүүңүздөрдү биринчи. Экинчи, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Мадумаров Адахан Кимсанбаевичти Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 338-чы беренесинин 3-чү бөлүмүндө көрсөтүлгөн кылмышты жасагандыгы үчүн кылмыш жаза жоопкерчилигине тартууга макулдук берүүңүздөрдү өтүнөм. Başkı prokuror Kurmankul Toktoraj Zuluşuv. Emi bul berenelerdi men atap okudum, karap özünüzler de okunuzlar. Komisya işteydi. Oşon için komisya tüzülüyordu. Uşul bereneler tura koyuldu, tura mes koyuldu. Atayın komisyanın işi bul. Urmatu deputatlar. Oşon anan komisya izildep, anıktap, iliktep çıkart. Oşon için komisya tüzülüyordu. Uşul koyulgan bereneler tura u, tura mes bi, dal gelevi, dal gelbevi. Tura u, bunu bar uzele çünüktü da. Ушу төрага Нурлан Шакиев атап кеткен беренелер кайсы иштин алкагында коюлуп жатканын прокуратура ачыктаган жок. Ушул журналисттерге бүгүн пресс-чийин берип жатып, Адахан Мадумаров өзү Кемпир-Абад казинолорунун ачылышы, ЖМКлар тууралуу жаңы мыйзамга сын пикир айтканым үчүн деп божомолдор менен бөлүштү да. Сиздин оюңузча кандай? Менин оюмча бул жанагы эгер төрө айтып кеткен статьялар беренелер бул жанагы азыркы күндө абакта жаткан Кемпир-Абад маселе боюнча окшош болгондуктан мен ойлойм бул Кемпир-Абад маселеси боюнча чогулган жыйындагы
iştin negizinde ayıp tağılat bolsa kerek to bamda oturam da. Анткени масталык башалмандыкта уюштурууга даярдык көрүү, анан бийликти басып алууга даярдык көрүү деген беренелер ошол эле тиги Азимбек Бекназаров, Эрлан Бекчиров козголгон иштер менен үндөш болуп атпайбы? Окшош болуп турат. Ого, ушул Кемпир абад иши боюнча былтыркы жылдын октябрь айынан бери бир топ саясатчылар, жарандык коомдун өкүлдөрү жана журналисттер азыр абакта жатпайбы? Эми Адахан Мадумаров кийинки саясий туткунбу? Канчалык деңгээлде депутатты камап коюшу ыктымал? Бул суроого эл өкүлүнүн өзүнүн жообун кыскача берген жообун угам десек, э, андан кийин суроолор көтөрөм. Есть предположение, что вас могут задержать, на все я готов. Человек, когда рождается, он должен быть на все готов. Когда человек идет в политику, он должен быть готов на все. Когда человек делает бизнес, и он должен. Человек делает, если журналистика занимается, и он должен быть готов. Рыскелди мырза, эгерде чынында окуя ушул багытта кете турган болсо, бул кадам бая коомдо кандайдыр бир саясий чыңалууну жаратпайбы? Баары бир а дейбизби, бу дейбизби? Адахан Мадумаров азыр бийликке курчсун айткан бирден бир эл өкүлү да. Туура, бул өтө опурталдуу оюн. Коомдо чоң талкууга жем таштай турган, элди эки көйнө турган, элдин бүйрүн кызда турган иш. Анткени Адахан Кимсанбаевдин тарапташтары, партиялаштары өтө активдүү саясатташкан адамдар. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, бул жерден Адахан Кимсанбаев утуш тарапта болот. Эмнеге дебейсиңерби? Дегеним, Кемпир-Абад иши боюнча козголгон кылмыш ишинен бийлик чүй дегенде утулат. Анткени биринчиден Адахан Кимсанбаевич ошол Кемпир-Абадтын жээгинде десек болот, ошол жерде төрөлүп өскөн. Экинчиден анын кетишине каршы бекем позицияда болгон. Анан үчүнчүдөн бул алдын ала ошол Кемпир-Абад маселеси боюнча митингде айткан сөзү бар. Эгер Өзбекстанга өтүп кете турган болсо, мени өлтүрүп өрттөп күрүмдү сапырып жибергиле деген. Бул тема, бул Мадумаровдун өзүнүн темасы. Ушул өңүттөн алып караганда кандай болгон күндө дагы саясий жактан алганда дагы башка жактан алганда дагы утуш баары бир Мадумаров тарапта болот. Ошон үчүн мен ойлоп турам, бул өтө опурталдуу ишке барып алышты. Экинчиден дагы бир маселе, кеп макулдук ала алабы? Анткени бүгүн күн тартибине киргизгенде араң киргизгени көрүнүп турат. Акыркы күндөрү жогорку кеңештин ар бир жыйына сергек сереп сала турган болсок, мыйзамдар же кайсы бир чечимдер, корутундулар бардыгы 50% менен араң гана кабыл алынып атат. Мындайча айтканда 46-47 араң жетип атат да, депутаттардын активдүүлүгү жок, катышкан жок, мындай башка жактарда жүрөбү же качып кетиштүү. Айтор, бул жагы бүтөмү экен. Анан дагы бир нерсени эске алышыбыз керек. Мындан туптура бир жыл мурун, былтыркы жылдын май айында ошол эле Адахан Мадумаровго макулдук берүү боюнча башкы прокурордун сунуштамасына каршы добуш беришкен. Аршы добуш берсекен. Эми бир жылдык мөөнөттүн ичинде эл өкүлдөрү кандай өзгөрдү? Бул эми адам депутаттардын жеке көз карашына мындай таандык болот да. Ушул жообуңузга отурлай, ошол былтыркы былтыр ошо жогорку кеңеш мындайча айтканда баягы саясий чечим кабыл алып башкы прокуратурага жок деген өзүнүн жообун берген да. Эми мына дагы бул суроо туулуп жатат. 48 сааттын ичинде жогорку кеңеш өзүнүн жообун бериш керек. Тиешелүү комиссия да түзүлдү, мына анын составына, тизмесине булар кириптир. Мына Карим Ханжеза дейт, мекенчил группасы, Кундузбек Сулайманов, Атажурт Кыргызстан, Динара Ашимова, Айман Нуру, Миргүл Темирбаева, Эшеним, Гуля Кожокулова, Бүтүн Кыргызстан, Мурадил Сыдыков, Ынтымак, Фархат Алимжанов, Альянс, Мирлан Самойгожо, элдик депутат группасы дейт. Ушул канчалык деңгээлде комиссия өз ишин адилеттүү жана калыс алып бара алат? Басым болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт да. Эми азыркы комиссиянын курамын мен деле бир сыйра көрүп чыккандай болдум, бирок ушул комиссиянын ичинен экөөсү былтыркы жылкы комиссияда болгон экен да, Динара Ашимова менен Мурадил Сагынов болуш керек. Бирок мындай өтө барандуу депутаттар жок десе, мындай жоош өткүрлүгү жок депутат, бир гана Мирлан Самуйгожо мындай өзүнүн пикирин, калыс пикирин
ак жарып айтала турган болсо жок да анан мен негедир таң калып атам да эмне үчүн Исхаков Саматович жок ал киши суранып кириш керек болчу да демек Адахан Кимсамбаевичтен кийин ушундай эле представление же болбосо башкы прокурордун сунуштамасы түшүбүшү мүмкүн Исхаков Саматовичке дагы кылмыш үчүн козгоо кылмыш жокко тартуу боюнча анткени экөө бир барган да ошол кафеге жана каргаш алуу кафеге чогуу барып чогуу отурушкан экөөнүн сөздөрү бир болгон экинчиден Атай Бейшенбек уулу дагы Жеңиш Болдокматовтор дагы буга чейин өздөрү кемпирабат иши боюнча айтканда айтышкан да эмне үчүн арабызда тиги эки депутат жок депчи мындайча айтканда аларга эмнеге кылмыш жоопкерчи тартканга айып кылбай турасыңар дегендей айтып кеткен да мен ойлоп турам жакын арада Исхаков Саматовичке дагы ушундай эле сунуштама түшүп калышы мүмкүн деп анан эми жогорку кеңештин башкы прокурордунга кандай макулдук берет баш тартпайбы баш тартпайбы ал парламент регламентке эмес парламентке көз каранды менимче парламентке көз каранды болуп атканда суроо туулуп атат да канчалык деңгээлде парламент өзү көз карандысыз дегенчи жок парламентте эми ачыгын айтыш керек эгер комиссияны дагы күн мурунтан түзүп койгондой сезилип турат анан күтүүсүз жерден киргизди эмне үчүн ушул күтүп турган анткени баарыңыздар билесиздер жакын арада депутаттар жайкы эс алууга кетет ошого утуру ушул ишти аягында чапкылап өткөрүп жиберип мындан кийин ошо тиги күзгү сессияга чейин ноктолоп коеюн дегенби пландары барбы билбейм бирок кандай болгон күндө дагы менимче өтө оор болот буну ишке ашырыш өтө оор болот анткени депутаттар деле принцип деген бар анан экинчиден тилектештик деген бар анан азыркы күндөгү саясий биздеги болуп жаткан процесстер таасирин тийгизет депутаттар дагы ойлонуп мындай оор болот эгер баягы бийликтин эле үстөмдүгү күчтүү болуп эле эме болуп калса алдырып коюшу мүмкүн алдырып коюшу мүмкүн бирок кандай болгон күндө да бул комитеттен комиссиянын корутундусу эчтеке чечпейт чечет бул палатадан добуш бергенде чечилет да мына маселенин баары ошол жакка барып такалат ушу жана сиз айтып өткөн так ушу каникулга утурлай күтүүсүз парламентке бул маселенин киргизилиши дагы бир суроолорду жаратып жатат да демек бул даярдалып жатат демек ошо эл азыр эс алууда жүргөндө парламент ушу каникулга тарардын алдында бул маселени өткөрүп ийел деген баягы бийликтин бир мындайча айтканда чечими болуп атат эми булар албетте албетте ушундай ыңгайлуу учурду күтүшкөн анткени азыр күндүн ысыгында аптабында кандайдыр бир тарапташтары же акцияларды өткөрүүгө өтө оор болот күн ысык баардыгы жайкы иштер менен алектенип турганда каникулга эс алууга кетип аткандан кийин же эмесе кемпирабат иши октябрда гана башталган иш да андан бери канча убакыт өттү эмне үчүн кыштын күнүндө эмес эмне үчүн жазда эмес анан жайдын алгачкы айында алып келгени бийлик өзүнө бир ыңгайлуу учурду көздөгөнү көзкө эле көрүнүп турбайбы анда ушу ушуга баягы утурлай бир Мадумаров менен ушу саясий соодалашууга баралы деген дагы ойлору барбы деген суроо жаралат да эгер ошондой бар болсо балким ушул иш менен коркутуп бир соодалашууга алып келебиз деген максаттары болсо Мадумаров өзү ушу соодалашууга барабы кандай деп ойлойсуз мен жаңылып калышым да мүмкүн бирок жаңылбайт болушум керек мындай соодалашууга саясий соодагерчиликке Адахан Кимсамбаевич эзели барбайт бул макул болбойт анткени башка иш болсо мен мындай башкача көз карашта карамакмын байкамакмын да ал эми кемпирабат иши боюнча эч кандай соодалашуу болушу да мүмкүн эмес анткени бул ага даяр болчу баардык иштер даяр болчу анткени келечекте бунун келечеги кандай болот кесепети кандай болот кемпирабат боюнча алдыда кеп көп анан ал киши билет элдин пикири кайда экенин кандай болуп өткөнүн парламенттен кандай ратификация болгондору баары бул айли бүдөмүк анан андыктан экинчиден ал ушул ата бабалардын жерин коргоп ушундай эрдик кылып бардым деп
эсептеп атат да өзү. Анан ушундай жерден артка кайтып кетиш андайга барбайт мен билгенде. Демек дасыккан саясатчы катары эгерде өзүнүн баягы да саясий ачкосун чачып албаш үчүн, авторитетин чачып албаш үчүн демек камакка камалууга да даяр экен да саясатчы. Ал өзү айтып атпайбы? Башка жол жок дейм, башка кандай жол эми? Мен баарына даярмын деп атпайбы? Өчүп болду го. Жок, жүрүп атат, дурус келди Бурзан, жүрүп атат эфир. Анда ал баарына даяр, бирок бул ишке анчалык даяр эмес болчу, анткени күтүүсүз жерден келип калды. Бирок бул менимче буга деле баамдап жүргөн эртеби кечпи ушундай болушу мүмкүн, анткени маселе бар болчу. Ошо Адахан Мадумаров менен Исхак Масалиев ошол кемпровод боюнча чогулган адамдардын арасында болгон эртеби кечпи бул мага дагы кара булут капташы мүмкүн деген алдын ала мындай аздыр болсо дагы даярдыктары бар болчу да. Ошон үчүн бул ишке даяр, бунун жооду бирде бул жерден биз көп нерселер ачыкталат да, анткени азыркы кемпровод менен абакта жаткандар өздөрүн көп нерсени айта албай калды. Ал эми Адахан Кимсабайда азыр артыкчылык бар. Ал ошо козголгон киши иштин эми кайсы бир нерселер боюнча тергөөчү уруксат бериши мүмкүн баягы тергөөнүн купуялуу деп, бирок көп нерселерди саясий нерселерди ошо парламент трибунасынан айтканга мындайча айтканда дагы бир чоң саясий упайларды топтоп ошо темперамент боюнча эми кетти да. Кеткенден кийин ратификация болгондон кийин, мыйзам кол коюлгандан кийин аны кайрадан чукуштун канчалык кажети бар эле мен ушуга түшүнбөй турам да. Бул кандай болгон күндө дагы бийликке аюурап келбейт, утуш да кап келбейт, упай да кап келбейт. Бул жерден толугу менен өздөрүнүн атаандашына упайды оодарып берип коет да. Ушу адилеттүү тергөө жана сот болоруна Адахан Мадумаров дагы айтып атат көзү жетпестигинчи. Сиз буга кандай дейт элеңиз? Эми мындай да чакырык болгон, басалык болгон, каршылык болгон депчи, эми эмне үчүн берилсин деген кишилерге эч кандай чара көрүлбөш керек да, анан берилбесин деген кишилерге чара көрүш керек да. Адамдын эки пикирде болот да, макул же каршы пикир. Эмне үчүн каршы пикирде болгондор душман болуш керек дагы, анан кийин жакшы пикирде болгондор тууган болуш керек. Убагында аркара деле кеткен, үзөңкү кууш деле кеткен, эмне ушул каршы пикирде болгондордун баардыгы камалып кеттиби? Камалып кеткен жок. А кайсы бир жылдардан кийин мүмкүн ушул каршы болгондордун баардыгы улуттук баатырга айланып кетиши мүмкүнбү? Мүмкүн. Анткени эч ким эч нерседен кепилдик бере албайт да. Кыргыздын тарыхы же болбосо кыргыздын саясатынын эртеңки келечеги кандай болорун эч ким мындай алдын ала айта албайт. Андыктан бул өтө чоң маселе болчу да. Анан кандай болгон күндө дагы кемпровод маселеси жөнүндө келечекте көп нерселер айтылышы мүмкүн. Бул кайра кайра козголушу мүмкүн. Быйыл эле сезбейбиз, мүмкүн жылдап суу азайганда, ушу түшүмдүүлүк болгондо дагы чыгышы мүмкүн да. Ошондуктан айтканда ушу кемпровод боюнча эмне үчүн отургандардын баардыгы, айып тагылгандардын баардыгы өздөрүнүн башын бийик көтөрүп мындай элдик кылгандай алып жүрөт, анткени алардын да ойлогон нерселери бар. Туура, анан ошо жана сиз Исхак Масалиев тууралуу айтып өттүңүз да. Туура, ал эки өлү дагы эл өкүлү ошо Мадумаровко кошо эле утурула эле ушу маселени көтөрүп келген. Анан эмне үчүн ошо эки депутатты бир алып чыккан жок да прокуратура? Же биринчи Мадумаровду алып чыгып баягы элдин тамырын кармап көрөлү деп атабы? Же кандай болгон күндө дагы эл өкүлдөрү азыр экзамен алдында турат. Эксперимент жүргүзөйүн деп атат. Биринчи экөөсүн бир алып кириш керекпи же мунусун бир алып кириш керекпи деп. Анан менимче өз өзүнчө алып кирели депчи. Бирок катышканы бир да, катышканы бир, тагылган айыптыр бир болуш керек, анткени баардыгы эле коен окшош болуп турбайбы. Анан менимче биринчи Адахан Кимсабаевичке депутаттардын эрки жетеби жетпейби ушул жагынан алып көрөлү деди деп кылыш керек дейм да. Анан бирок экөөнүн бир алып кирсе болмок, экөөнүн бир алып кирсе болмок. Эми Исхак Абсаматович да бул боюнча өзүнүн пикирин айта кетсе болмок экен, бүгүн негедир көрүнгөн жок. Анан деги эле бүгүн мындай карадым да, ошо депутаттар бул боюнча активдүүлүгүн көргөзгөн жок, же болбосо мындай
Başka prokurorda sunuşu cönde Cihada Hamadmarov'tun verilge makulduk boyunca da hiç kim fikirlerini bildirmeyi bunda alısıra durgan özeli erten uşul parlamentten ötüp geçişi arsar oylardı yaratat da ankeri bu öte oportaldı öte oportaldı erten gele kim kepildik verir başka deputatlarga da başka işleri boyunca şimdi bakıldık bir sorap görse buna uağında altın çakırsta dili bizde de şuna bir mümkünçülük bolgan Asılbek, Ceyenbek, Törebay, Zulpukar, Bakır, Cetigenov'a мындай макулдугу жок эле ал партия кабыл салышкан болчу бирок парламент 93 депутат бир добуштан бир да киши каршы болбой туруп аны абакта сууруп чыкканбыз да ошол нерселер дагы азыркы депутаттарга дем бериши мүмкүн дем бериши мүмкүн да эми кандай болгон күндө дагы эл өкүлдөрү эң чоң бийликтин алдында экзамендер өтөт кыл көпүрөдөн өтөт мындай кыйшаңда кылдар кыйшаябы кыйшайбайбы азыр көрөбүз тең кырдаалга жараша бул эл үчүн дагы баардыгыбыз үчүн мындай же нары же бери болобу кандай болот же эгер макулдук бербесе парламентти таркатуу маселеси дагы козголуп калышы ажап эмес Оо да, бирок эң башкысы эл өкүлдөрү ушу элдин алдынан экзамендин өтүп да. Туурабы? Туура. Эгер мыйзамсыз өздөрүнүн эркин бара турган болсо, эркин сезеби, эрки барбы, жокпу? Эксперимент экзамендин өтөт эл өкүлдөрү. Кандай кылып туруп бере алабы, туруп бере албайбы депчи. Анан кеп алардын добуш бергенде эмес, кеп аларды парламентке келгенде болот. Эгер барды дегенче башын шылкытып анан жабык болсун добушу мындай аттары саталбасын деген оюндар сюрприздер болушу мүмкүн бирок менимче маселени алып өтүү өтө оордукту жаратат мен да бир нерселерди сезип байкап турам анткени эгер бүгүн депутаттар активдүү болгондо мен ойлой турам анда палатадан оңтотуш бүгүн эмнегедир мындай депутаттар активдүүлүгүн көргөзгөн жок анан пикирлерин да ачык айткан жок обочолонуп турган сыйтта булар баягы мындан дагы кабар бербейби коркуп жатышат дегенден буларды да коркутуп үркүтүп басымдар болуп жаткандыр эгерде колдоп бербесеңер бул сунуштан да силерге дагы мындай кылмыш иши турат деген үмүттөчү анткени азыр булар сергек сереп салып байкап турасыз экен тарапташтары партиялаштары эртең кандайдыр бир акцияларга тынчтык митингдерине же кайрылууларга чыгып мындай каттуу мындай талаптарды коюп чыгабы деп ошодон коркуп турушат да кандай болот экен кандай анан экинчиден эми башка дагы саясий бирикмелер бар ошол абакта жаткандар бар алардан эмне кеп чыгат мурдагы кийинки төрагалар эмне дейт бул иш боюнча Мадумаров өзү дагы эмне деп айтат экен деп мындай турат да ал үчүн баардыгы үчүн күтүлбөгөн окуя болду бир эле Мадумаров үчүн эмес жалпы эле депутаттар үчүн жалпы эле коомчулук үчүн күтүлбөгөн окуя болду ошон үчүн азыр алдын ала эле чуркап кетпей абайлап карап турушат да анан күндөгү саясаттын өрчүшүнөн ушул нерсеге мындай сереп салсак болот да анан билинип баштайт анда азыр ушул маегибизди баягы аягына чыгарып келип жалпылай кеткенде рыскелди мырза генпривад иши боюнча деги эле өзүңүздүн бааңыз кандай болот эле бул Мадумаров да айтты бул иш баягы саясий өңүттөгү иш деди саясий туткундар дагы айтып жатат абактагы бул саясий өңүттөгү иш депчи мунун канчалык келечеги бар бул иштин аягына чейин чыгып ушул кылмыш иши ушул жаткан абактагы саясатчыларга журналисттерге коомдук активисттерге өкүм чыгат деген мындай да кемпровод маселесине чекит коюлуп калды мамлекеттер арасындагы ратификациядан өтүп кеткенден кийин аларды камаштын кереги жок бул чоң чыңалуулар деп коет кайра картты канатташ керек болчу да анан аларга мындай чакырык болду сакырык болду деп экспертизадан өткөрө албай атпайбы бул баары бир деле канчалык камаган сайын ошончолук саясатташканы көрүнүп турат көрүнө берет ошон үчүн бул боюнча ошо каршы пикир айткандардын баардыгын эле абактан бошотулушу кажет болчу бүтүндөй эле кыргызстан эли көрүп турат ушуларды жөн эле жерден жатканы алар бир чакырык кылып митингге чыгып бир акцияларга барган жок да болгону бир эки митинг ошо тиги өзгөндө болду айылда анан кийин ушул жерде кафеде болду эми анчалык эле булар бийликтин ошондой аракеттерине каршылык көргөзүп
мындай катуу кармаштырууга барган эмес да. Анан кийин ушуну өзү көргөзтүрбөй баларды болгон пикири үчүн эле камап койгон. Туура, рахмат Рыскелди Чынбекович, бүгүнкү келип биздин эфирге маек куруп бергениңизге көрөрмандар жана угармандардын кукугуна толгон суроо жооптор болду деп үмүттөнөбүз. Ал эми биз Арча Медиа күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан эфирге чыга бермекчибиз. Эфирде биз менен жогорку кеңештин мурдагы депутаты Рыскелди Мубеков болду жана мен алып баруучусу Кундуз Жолдубаева. Кайрадан эфирден көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.